Саламатсыздар ма, окуучулар, 6-сынып математика китабынын 989-эсебин чыгарайык. Теңсиздиктерди чечиңдер делинген, чечимдер жыйынын координаталык түзүүдө кескиндендирилет. Билинчи биринчи эсебимизди чыгарайык. Биринчиси, биз модулду теңсиздик чыгарган кезде, алдымен булай жазабыз. Модулун жазбайбыз, туура теңсиздикти калпынча жазабыз. Экисибиз 3 тең киши деп. Ал энди бир ирет экисти жазып, теңсиздик белгисин керисинче өзгерип, 3-тү де керисинче -3 деп карама-карсы сан кылып жазабыз. Энди осу жазган эки саныбызды биз координаталык түзүү боюнда кескиндейбиз. -3 жана де +3. Экистин мааны 3-тен киши сандар дейт. 3-тен киши сандар дегенибиз мына жагы боялат, я? Жана де экистин мааны -3-тен үлкен сандар. -3'ten үлкен сандар дегенimiz оң сан жагына карай жүрөйдү. Энди биз осыдан чечимин жазатын болсак, -3 менен +3'түн аралыгы осылай жазабыз. Экинчисинин мына жерде теңсиздик белгиси түшпөй калган экен, мен үчүнчүсүн чыгарайын. Үчүнчүсүндө тоже түшпөй калды. Эндеше 4-сүн чыгарайык. Бул өтө жеңил эсеп, негизи өздөрүңүз чыгара аласыздар. Биринчи менен төртүнчүнү түшүнгөн адам. Берилген теңсиздиктин мен модулун жазбай, осылай жазам, я. Ал экинчиде y-ти жазып, модулду теңсиздик белгисин керисинче өзгертип, -2 деп жазам. Энди осу эки санды мен координаталык түзүү боюнда белгилеймин. -2 жана де +2. Y-тин мааны 2-ден үлкен сандар дейт. 2-ден үлкен сандар дегенimiz 3, 4 деп. Осы жагы боялат, я. Экинчи теңсиздигибиздин y-тин мааны -2-ден киши сан. -2 деген киши сан дегенimiz -3, -4 деп. Колумуздун сол жагына карай боялады. Энди осы биз эки сан сызгандыктан булай жазабыз. Минус чексиздиктен -2 осы экөөнүн биригүү жана де 2-ден кошуу чексиздикке тең деп осылай жазабыз. Эсепти түшүнгөн болсоңуздар, түшүнүктүү болду деп коммент калтырып, лайк басууну унутпаңыздар. Рахмет сиздерге.